Журналисттик кесиптин ишин коргоо жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына ылайык төмөндөгүлөр каралган: журналисттин коомдук кызыкчылык туудурган, граждандардын укуктарына, эркиндиктерине жана мыйзамдуу таламдарына тиешелүү маалыматка жетүүсүнө чек коюуга жол берилбейт. Журналисттин кесиптик ишине кийлигишүүгө, андан кесиптик милдеттерин аткаруудан алынган ар кандай маалыматтарды талап кылууга тыюу салынат. Жок, барбы доказательство? Доказательство барбы? Барбы? Мен кармай элекмин. Жок, болду, машина наракка тартпай. Сиз мени кармап. Мен сени кармай элекмин деп. Мен вообще эчтеке ичпейм да, чекпейм да мен. Өзүм спортсмен болом. Өчүрө. А? Саламатсыздарбы! Өлкөдө, анын ичинде Ош шаарында кылмыш, кырсык, мыйзам бузуу фактыларын чагылдырган теле рейд программасы кайрадан назарыңыздарда. Бүгүнкү чыгарылышта 14-майдан 15-майга караган түнү орун алган окуяларды сиздерге сунуштайбыз. Ош шаарынын Масалиев проспектисинде Мерседес Бенз үлгүсүндөгү автоунаа унаа бейбаштыгын жасап, башка айдоочуларга тоскоолдук жараткандыгы үчүн токтотулду. Айдоочусу эреже бузганын мойнуна алгысы келбей, инспекторлор менен талашып, тартышууга өттү. Мен макул эмесмин. Азыр сен встречный келатып эле мени токтотуп атат. Мен же бир встречный га чыгып обгон кылган жокмун, башка кылган жокмун. Бар жогум бар. Мына документимди бердим, чынбы? Айдоочулук мына. Сен эмне причина менен мени жазасың? Жок, эмне причина менен? Себеп эмне үчүн токтоттуң? Авторун айтсаң. Автохулиганство жасап атпайбы, карама каршы. Жок, эмне кылып хулиганство жасады? Ямадан буйтады, болду. Ямадан буйтады. Сен обгон берген да жок ал. Машинаны узуп өтүп атпайбы, карама каршы баш. Өзүнүн жолунда турду. Эмне жак менен сүйлөшөлү айдоочу. Жок, сен камераңды көрсөтүңүз. Сиз мындай кылыңыз. Мен сизге Анан мен айтам. Мен сизге камераны азыр Сиз камера кылсаңыз, мен, пожалуйста, берем. Мага жазып берип кой, брат. Мен мага жазып коюңуз. Эртең сүйлөшөбүз. Эртең берип коерун. Жок, барбы доказательство? Доказательство барбы? Барбы? Я, бар да доказательство, э? Барбы? Ке, берип коер. Берип коер. Жок, сиз, урматтуу, каршы болсоңуз, берип коер. 10 күндүн ичинде кайра кайрылып барып көрө берет. Мен 10 күн ичинде сен мага жак, мага көп болсо 1000 сом жазасың же 3000 сом жазасың, мен одан кылган жокмун. 5 сом жазасың. Сен 5 сом койсоң жазасың. Угуп турсаң, сен жазасың. Сен жок жерден эле мени жазып атпайсың. Ошол жагы мага мен жаздыргандан коркпойм. Жок жерден жазабыз. Мен жаздыргандан коркпойм. Просто сен без причина мага ошол жагы обидно болот. Эгер без причина деп туура, сиз ошондой деп ойлосоңуз, эртең барып Мен ояка эми эртең ушул мен ушул кагазды көтөрүп эртең ошоп карайм мен. Сен ояка жазып койгон. Сен бизди курактырбасың, брат, эркекче да бизде достойно. Сен бизди Айдоочунун жанында бара жаткандар да протокол түздүрбөөнүн амалын издеп жатышты. Бишкектен Ошко конок болуп келдим деген бул жаран кызматкерлер менен кайым айтышып, айып пулду айдоочуга эмес, мага жаз дегенге өттү. Ал арада биздин чыгармачыл топту ооз калгыс сөздөр менен сөгүп жатты. Мен правам берип коер деп атпын го мен сага. Сиздин праваңыз. Сен мага жазып коерсуң. Неге жазасыз? Сен мага келдиңби? Сизге келген жок мен. Тосуп келдиңби? Сен мага жазып коер, эртең доказательство. Мен водительди тостум. Сен доказательствоң барбы? Сен доказательствоң барбы? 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 Көрсөтчү кана. Камерада. Көрсөт. Кыйкырбаңмы? Жок, көрсөт сен. Жок, сен көрсөт. Сен көрсөт мына. Кыйкырбай сүйлөбөй. Жок, сен көрсөт. Мен сизге эмне көрсөттүм? Жок, сен көрсөтө аласыңбы? Мен сизге эмне көрсөттүм? Жок, сен просто какой-то ямадан качып койгон неме келип отуп артынан. Жок, көрсөтчү, доказательствоң барбы? Бар. Көрсөтчү кана. Кыйкыра бербең да эмес. Жок. Жок, мындай да. Мындай да, аке. Братан. Нарушение кылбасаңыз, протоколго мен макул эмесмин деп жазып коюңуз. Эгерде биздики туура эмес болуп калса, биз өзүбүз төлөйбүз. Мен сага обращение кылып атпаймынбы? Жок, хорошо. Мага жазып койсун, мен правом бар. Мага жазып койсун. Мага жазып койсун. Эртең мен өзүм разбираюсь этем мен. Айдоочу сиз эмессиз да, андай болбойт. Эгерде сиз за рулем болбодуңуз да, мындай болот да. Бар, тетен, яман тартып коелачы, биз деле тартып бербей. Яман тарт, бар, яман тартчы, берем эмне? Бер эмне тартып атсың? Жок, кандай кыйкырбам? Кандай кыйкырбам? Жок, сен эки жагын карап туруп тос да, сен макулбу? Төрт жагын карап турсам. Кандай? Төрт жагын. Кандай дейсиң? Төрт жагын карап турсам. Койчу, брат, койчу, эмне кыласың? Оригиналын бере албайм мен. Эмне сөз? Оригиналын. Борбордук аянтка кирип кеткендиги үчүн Honda Step үлгүсүндөгү унаа токтотулуп, айдоочунун спирт ичимдигин ичкендиги шек жараткандыгы үчүн наркология бөлүмүнө жеткирилди. Белгиленген мөөнөттөгү эреже бузгандыгы үчүн мыйзам чегинде протокол түзүлдү. Кенжетешкович Муратбек уулу, урматтуу айдоочу. Сиз биринчи нарушенияңыз 3-2 жол белгисинен кирип келатасыз. Бияка саат 8ден кийин кирүүгө тыюу салынат. Мен могуга келип атам, мен өтө элекмин го могул жерден, могул жерден өтө элекмин го. Өтө элек болсоңуз, документтерди көрүп коелу, э? Жок, могуну мен издеп жүрөм, мен могуну бир сааттан бери издеп жүрөм, э. Өтө элек го, документтерди көрүп коелу. Кана өткөн? Мен азыр дагы наркологическийге бара берем, чындап эле. Азыр дагы бара берем, эркек эле. Нурбек мырза, просто шек жаратып атасыз да, мындай сизди эч ким неме кылбайт, шек жаратып атасыз. Ооба, сизге дагы туура түшүнүп атам мен. Бирок мен убактымды алып атасың, мен бара берем. Мен убактымды алып атасың, бирок убактыма жооп бересиң сен, айтып коеюн. Мен барамын. Сиз бирдеке болсоңуз, сизге бирөө жооп берет, ооба. Жок, сен мен убактымды алып атканың үчүн жооп бересиң деп атам. Эмне жооп берем сизге? Жок, мен билбейм, короче, алып атасың, мен барамын. Ооба, ошо мыйзам боюнча иш алып Мыйзам боюнча иш алып бара берели. Жооп бересиңер. Мен көзүм кызарган үчүн тура эле түшүнүп атам мен. Мен бирок ишке барып келгеним үчүн көзүм кызарып атканы мүмкүн. Кеттик бирок. Документтериңиз барбы? Ооба, документтерим полный, техпаспортум менен наркка бердим мен. Инспекторго бердиңизби? Бердим. Мен сиз жолгам. Бул дос балам өмүрүндө ичкен эмес. Бир айдоочу эмес, бул дос балам өмүрүндө ичкен эмес. Бул дос балам өмүрүндө ичкен эмес. Бул мен ичкени үчүн айдоочу эмесмин. Сырттагы эле жаран келип жан коебуз. Тоскоол жаратпаган, урматтуу жаран. Документтер сенде? Болду, машина ушул жерде турат, жылбайт. Ооба, жылбайт машинаңыз. Кеттик. Жылбай туруп турат. Кайсы машина? Кеттикпи? Кайсы машина? Отур. Болду, кеттик. Сиз жанында отуруп алыңыз. Мен кайсы жака отурайын? Родной? Сен кал, сен кал. Жок, кал. Ой, жаран. Кал дейм. Оруза эле мени сүйлөсөп кал. Жок, мен чогуу. Сиз барып туруңуз. Болду, Оруза, сен кал. Макул. Сен кимсиң, братан? Кое берме. Мен инспектормун. Инспектор болосуң, мага кызыгы жок. Башыңыз болду. Токтосоң, братан. Жүр, жүр. Жүр. Ким? Сен жүр. Колуңузду тартыңыз. Кандай колуңду тартамыз? Сиз мага кармаган акыңыз жок. Хорошо. Укугуңуздан жок. О, хорошо. Сүйлөшөсүң? Эмнени сүйлөшөбүз? Жок, бул Сиз кимсиз? Сиз жок. Сиз кимсиз? Биринчиден, сиз кимсиз? Бул менин родной дос балам болот. А, дос балаңыз. Бул болду. Өмүрү бою ичкен эмес. Болду. Өмүрү ичкен эмес. Болду. Сиз кичине. Атак азыр барат. Сиз кичине ичип алыпсыз. Жок, атак азыр силер менен барат. Силер менен баргандан кийин бул убактын алган үчүн силер жооп бересиңер, туурабы? Жүрүңүз. Байланыста 236. Бирөөнүн алдын алгач, направление бирөөнүн алдын алгач. Байланыш жетпей калды. Наркология бөлүмүнө мастыкка шектелип улам айдоочулар текшерүүгө келип жатышты. Дээрлик баарынын мас экендиги тастыкталды. Бир түн ичинде эле 40тан ашуун протоколдор түзүлдү. Жүрүң, бияка кирип чыгайлы эле, чыгып калдык. Шектүү катары алып келдик сизди. Таза чыксаңыз кете бериңиз. Жүрүңүз. Басыңыз. Жүрүң, оке. Жүрүңүз. Сиз таза чыксаңыз кете бересиз. Сиз шектүү катары алып келдик да сизди. Я. Жүрүңүз, ачып коюңуз адам. Жака кире бериңиз. Ручка бар менде. Барбы? Жаап кой. Шеп деген айдоочу мас. Эми текшерип көрөлү сизди. Сизди шектүү катары алып келдик да. Мына бирөөнүн Чыгарып алайын. А, болду, бияка отуруңуз. Бул жерге отуруңуз. Отуруп коюңуз мына жерге. Фамилия атын жазайын. 105 164. Oldu. Bir bana bir şey verdi. Oldu. Bayağı kaçtı bir falan bir şey verdi. Haydan çıktı. Vay kime gitti gitti? 315. Жашаган дарек кандай экен? Мына наоборот үйлөйсүз. Ишкер тартпа. Ичип коюп атасыз, ылдый үйлөсөңүз. Буркуратсаңыз мына, пү деп. Ичип койдуңуз. Буркуратыңыз, буркуратыңыз. Бул кислота, бул тилиңизди күйгүзүп коет оозуңузду. Ичиңизди күйүп, анан эртең нерсеңиз болот. Үйлөдүм. Мынага үйлөнүп. Башыңызды өтө кылсаңыз мен камераны тосуп турам мен. Камера өчүп Өчүп турат. Камера фар эме болсо, анын теме бар. Өчүп турат эми, өчүп турат. Үйлөр. Ылдый тартып. Эмне ичимдик ичкен элеңиз, жыртып келип атасыз. Жыртканды тартып, анда үйлөбөйсүзбү анда? Ичкен жокмун. Урматтуу телекөрүүчү, мына ушундай окуялар менен телерейд программасы бүгүнкү чыгарылышын жыйынтыктайт. Программа жол кырсыктарынын жана кылмыштардын алдын алуу максатын көздөйт. Аны менен бирге эле программа сунуш пикирлерди кабыл алат. Эгерде сиз мыйзамсыз окуяларга күбө болуп, аны тасмага тартып алган болсоңуз, экранда көрсөтүлгөн номдуларга жөнөтсөңүз болот.